Актаны колуна берип койду. Экөө тең бирипчи. Эл катары 4 сотукта 2,5 миң долларга алгам. Бул башынан баштап эле бул незаконно салынган. Аферисттер чийип, кесип 4 соттан бөлүп алган карта ушул. Земельный вопрос остро стоит в Чуйской области. В некоторых районах из незаконных строений выросли целые жилмассивы. Участки без документов перепродавались по несколько раз. Только за прошлый год было заведено около 900 дел по фактам самозахвата земель и мошенничества в Аламудинском и Сокуловском районах. Так, на земельных участках законных хозяев в районе Ойскон-Урдо, Караджигачского Айльного Аймака появились постройки. Естественно, без никаких документов. Позже оказалось, что некая садоводческая организация Анарбак, разделив земельные наделы законных владельцев на мелкие участки, начали их продавать по фиктивным документам ниже рыночной стоимости. Общий документ немен айтылып тапшырасыз? Анжели күнү биринчи топ кал кетишим керек. Жок дегенде бир элүү бешин кетирдим. Анан алар алып өттү. Азыр могул жакта биринчи могул үстүнүн неме атасыз да? Могу бар менен иши санарбак мага ишенгендер баарын өткөрүлөт. В ОВД Аламудинского района с заявлением обратилась гражданка о принятии мер в отношении гражданки Анарматовой Бактугуль, которая в сентябре 2019 года обманным путем, обещая изменить категории назначения сельскохозяйственного на строительство индивидуального жилья земельной доли мерой 5 и 15 гектаров, расположенного на территории Караджигачского Айлюк-Мөтө Аламудинского района, получила доверенность на свое имя с правом распоряжения данного земельного участка. Также обратились 8 заявителей, покупателей земельных участков, которым было обещано, что выдадут документы для строительства индивидуального жилья. Все заявления были зарегистрированы в ГУВД Чуйской области и следователями возбуждены уголовные дела по статьям 207 «Самовольный захват чужого земельного участка» в старой редакции и 209 «Мошенничество» Уголовного кодекса Кыргызской Республики. 10 мая 2023 года гражданка Анарматова Бактугуль задержана и водворена в изолятор временного содержания. По словам пострадавших, следователи тянут расследование и нет объективного рассмотрения дела. Следственные службы ГУВД Чуйской области в этом году были расследованы уголовные дела, возбужденные по статье 209 «Мошенничество» Уголовного кодекса Кыргызской Республики по заявлению жителей жилого массива Анарбак, села Караджигач, Аламудинского района по факту незаконной продажи земельных участков в жилмассиве Анарбак. По результатам расследования были установлены лица, причастные к совершению данного преступления, и в отношении подозреваемых предъявлены обвинения и избраны меры пресечения. Уголовные дела по обвинению 3 человек, более по 20 эпизодов, соединены в одном производстве и направлено в суд для рассмотрения по существу. В данное время уголовное дело находится на стадии рассмотрения в Аламудинском районном суде. Однако судебные дела идут вяло, а в некоторых местах нарушением законов, считают пострадавшие. Так, в Аламудинском районном суде судья Талабек Маматалиев отпустил Анарматову Бактугуль под домашний арест на основании справки от ГСВ «Алато», выданной Карасевой Н.А. диагнозом острый сахарный диабет 2 типа средней тяжести и гипертоническая болезнь. Удивительно то, что справку написали без участия подсудимой, не обследовав ее. Позже Чуйский областной центр семейной медицины вынес дисциплинарное взыскание врачам, написавшим эту справку. Далее коллегия Чуйского областного суда, судьи Абдрашитов Телек Арсамбекович, Абдукапаров Алмаз Абибулаевич и Калыбеков Улукбек Дулдошевич также оставили в силе меру пресечения задержанной. Айыпталуучу АБ кылмышка шектүүлөрдү, айыпталуучуларды камакта кармоого тоскоол болгон оорулардын тизмесиндеги илдет менен ооруп жаткандыгын жана жабырлануучулардын пикирин эске алып, сот жактоочу А. Мусаеванын жазуу иретиндеги өтүнүчүн канааттандырып, 2023 жылдын 13 сентябрында токтоо менен айыпталуучу АБнын камак түрүндөгү бөгөт коюу чарасы үй камагына өзгөртүлгөн. Бүгүнкү күндө жогорудагы Аламудин райондук сотунун 2023 жылдын 13 сентябрында токтому Чүй облустук сотунда апелляциялык тартипте каралууда. ФПС жерлер эмес, для расширения села кеткен жер эмес. Частный жерлер. Соответственно, мындайда, эгерде Айлык-Мөттүн жери болгондо биз өзүбүз караштырмакчыбыз. Баягы мектеп турат, бияка бул турат деп. Частный жер болгон үчүн биз киришебиз. Бул башынан баштап эле бул незаконно салынган.
Незаконно салынған машина баштап. Эгерде незаконно салынса, койтуңуз. Мен Незаконно түшүндүрүп салынса, осо анар бактын уставы барбы? Бюджети барбы? Жок. Эмнеге Уставы бар, бюджети жок. Этот человек Руслан Ормукоев. В том видео заметно, что рядом с ним стоит подсудимая Анарматова Бактугуль. Собравшимся он объясняет, что постройки на этих участках незаконны, хотя многие граждане купили участки именно у Анарматовой. По словам пострадавших, запрашивается вопрос, а почему тогда молчали? По логике, значит, глава Айлюкмыты был в сговоре с подсудимой, считают пострадавшие. Мы встретились с ним и поинтересовались о знакомстве с ней. Бизде ал иштебейт Анарматова. Жоқ, мұрын иштешкен деп қой. Биякта эч кандай иштешкен эмес. Менен таанышыңыз барбы? Таанысыңыз? Биздин айылдан болот да. Так. Айылдан болот, айылдыкты мен баарын тааныймын. Биз айылдык болот. А так аны менен чогуу иштешкенбиз, иштешкен эмеспиз. Биздин Айлюкмытта да иштеген эмес. Бул болбогон сөз. Жана Анарматованын үстүнөн азыр иш козгозду, жер сатуу боюнча. Ошого сиздин оюңуз кандай? Тешиңиз барбы, кандай? Эми мыйзам буза турган болсо, башы менен жооп берсин. Мыйзам бузулган болсо, конечно, күнөөлүү болсо жооп берет. Аферисттер чийип, кесип, анан кусокторго бөлүп, 4 сотуктан бөлүп алган карта ушу. Ушул карта мен, ушу могул жерде, могул Кызыл Кинянын ичинде, могул жерде менин жерим. Анан эми меники 5-15 гектар. 5-15 гектардын баарын ошо 4 сотуктан бөлүп, бизден башка дагы башка төлчүктөр бар, аларды дагы кошуп бөлүп туруп, анан эми элдин баарын алдап сатып туруп, анан эми азыр канчалаган суроолор, маселелер көп жаралып атат. Анарматова чийген карта турбайбы? Анарматованын Ар бир аттарын онтуп жазып койгон турбайбы? Ар бир кимге сатканын баарын тең ушинтип жазып. Баары 4 сотуктан? Баары 4 сотуктан. Бөлүп туруп ушинтип сатып салган. Как было сказано, многие граждане были обмануты Анарматовой. На этой карте видно, что она захватила участки у законных владельцев и, разделив на 4 сотки, продала по расписке, которая не имеет юридической силы. Удивительно, что карта была расчерчена грамотно. Так могут только в спецместах. Пострадавшие отмечают, что земельные махинации делают совместно с кадастром и другими государственными органами. Они просят Генеральной прокуратуры и ГКНБ обратить внимание на мошенников и проверить законность решений судей. Картаны колума берип койду. Экөө тең биригипчи. Анан телефон менен үйүнөн сүйлөшөт. Баланча киши барат. Ошо картанын негизинде берип кой деп. Ал тиги решениясын көтөрүп келет номуру менен. Анан картага салыштырам. Анан эле берип эле ошентип жүргөнбүз. Анан жер суунун баары эле өсүнүккө маселе анан элдер келе баштады. 1 жылдан кийин, 2 жылдан кийин. Ошо менен анан сен метрге кармагансың, сен тиги челеп бергенсиң деп анан мен эме кылды. 2018-жылы Анарбакка келип, ал убакта Анарбак деле эмес болчу, бирок Анарбак деп кийин аты коюлду. Тойгожой Орозгүлдөн жер сатып алгам. Доверенностьун Тойгожойго Анарбактан алып берген экен. Биз ошо боюнча эле ошонун жер экен деп жүргөнбүз. Анан 2020-жылы 21-жылы Калдыбаева менен таанышып, жердин ээси Калдыбаева экен деп, анан Калдыбаевадан азыр уруксат кагазын алып атабыз. После того, как Анарматову задержали и выяснилось, что земли были проданы незаконно, пострадавшие обратились не только в правоохранительные органы, но и к законным владельцам, чтобы прийти к компромиссу. Стоит отметить, что законные хозяева пошли навстречу и предоставили некоторым гражданам участки, на котором уже были построены дома. Акыркы жарым жылдан бери баягы бат-баттан жылыштар болуп жатат. Буга чейин ошол документтерге бир топ тоскоолдуктар болуп атты. Анан эми уже ушул октябрь айынын аягына чейин кызыл китептерин, документтерин алабыз деген үмүттө турабыз. Буга жер үлүш жердин ээси Калдыбаева Дилбар эже да документтерге жардам берип атат. Андан сырткары ошол жактагы биздин жашоочулар, тургундар ошол айыл өкмөтүнө барып тиешелүү документтерди топтоп, айыл башчылар, ошол жактагы активисттер ошол документтерге чуркап жүрүшөт. Бактыгүл эже бизге Дил эженин доверенностьун көргөзгөн. Мына бул үлүштүн доверенность алдым. Ал доверенностьти окуганда мазмунунда мындай жазылып болчу: жерди сатканга, арендага бергенге укукка ээ деп ошондой негизде жазылып болчу. Анан биз ошонун себебинен 2018-жылы биз барганда деген ал жерде талаа болчу, ээн талаа болчу. Азыркы учурда күтүп атабыз, буюрса ниет кылып кызыл китеп чыгып калса. Үй бүлө бар, 5 балам бар. Ошо бир чет Дил эжеге да рахмат айтып кетели. Баягы
Бактыгүлдөн алдың, ал кезде мынча алдың, тигинче алдың деп бизге доомат айткан жок. Биз эми үй салып алгам мен. Тияктан биз деле сатып алганбыз, акчасын эле. Эл катары эле 4 сотукту 2,5 миңден долларга алгам мен деле. Анан Ошо решение берген ошонун эмесинде алганбыз биз да. Чогуу эле алганбыз. 2018 жылдан бери күттүңөр. Ооба, күтүп эле жүрөбүз. Анан чыгып атат. Ооба, чыгып атат деп дележ айтып атат ошо. Ошонун эме сүйүнүп күтүп атабыз биз да. Президент Садыр Джапаров подписал указ о мерах по предупреждению и пресечению фактов незаконного самовольного захвата земель. Этим документом руководство страны намерено поставить точку в проблеме так называемого самозахвата, из-за которого 1000 гектаров плодородной земли оказались застроены частными домовладениями. По мнению активистов, местные власти и правоохранительные органы должны ускорить выполнение поручений президента, а не заниматься сомнительными и тем более коррупционными делами. Наша редакция будет следить за ходом дела.